Казакстанга жаңы ел чогулда. Ошон үчүн мына 3 күндөн бери мурдагы вариантындагы, азыркы вариантына карап чыктым да, эми баягы көп жылдан бери ушул менен адам укугу сөз эркиндиги деп жүргөн адам катары. Менин пикирим да, Бекболсун мырза, Жакшы мырзаны баштап атат, мен улап коеюн деп атам. Буга чейинки болгон мына могул конституция, эски конституция. Азыркы да иштеп аткан. Муну мен Текебаевга да айтканмын, башкаларга да айтканмын, сессиядан дагы сүйлөп айтканмын да. Бул конституция же президенттик эмес, же парламенттик эмес. Ортодогу аралаш конституция. Президенттикке да өтүп кете берет, парламентке да өтүп кете берет. Бир жолу ушунун авторуна жолугуп айткам, сурагам. Эмне мындай түшүп койдуң десе, эми мурдагы жетекчилерге жагыш үчүн ушинтип койдум. Акет тияга өтүп кетсе болот, тияга өтүп кетсе болот. Кандай манипуляция кылса болот деп айткам да. Муну ачык айтып кой, бетине дагы коюп берем. Бул болгон иш. Экинчи маселе, бул эми азыр конституцияны биз карап чыктык мына. Бул күчтүү президент, анан күчтүү парламентке алып барат деп ойлойм да мен. Менин оюмда. Эмне үчүн күчтүү президент? Анткени буга чейин же парламенттик эмес, же президенттик эмес болгон. Эмне үчүн күчтүү президент деген биринчи жолу Кыргызстан тарапында президент боло турган адам биринчи жолу аткаруу бийлигинин башында болгон да. Аткаруу бийлигин өзүнө алган да. Мына аткаруу бул аябай чоң жоопкерчилик. Бир да президент аткаруу бийлигинин башында болгондо алган эмес. Ошон үчүн 32 пример, мына 33 пример кетип атат. Эгерде президент аткаруу бийлигинин башында турса, премьердин ордунда да, бул жерде бар, турса, бир дагы парламент муну кетире албайт. Ал эми мына карасаңыздар 84-статьянын мурдагы эмени. Ошондо эгерде парламент премьерди шайлаш үчүн, же болбосо сунушташ үчүн, же премьерди отчеттоо үчүн кандай татаал процедура? Улам бир коалиция агмагын чыгарат да. А бул жерде парламент эчке кыла албайт. Президентти кызматтан кетире албайт. Аткаруу бийлигинин башында өзү турат, улам премьер-министр алмашпайт. Ошон үчүн мына 3 күндөн бери мен угуп атам. Азыр өзүнчө чогулуп алып, Азаттык радиосунун башында туруп атат, модератор болуп. Кээ бир прессалар чет мамлекеттен каржылаган прессалардын баардыгы башында туруп алып, кээ бир өзүлөрүнө жаккан дүйрү саясатчыларды бар чогултуп алып, конституциянын атасымын дегендерди бар чогултуп. Азыр конституция жаралып жатса уже буну шылап киришти. Алар сунушун берсин. Азыр только талкуулайбыз. Мына конституция иши түзүлдү. Биз талкуулайбыз. Ар бир статья боюнча туура айтат Бекболсун мырза. Ар бир секциялар боюнча бөлүнөбүз. Ар бир статьялар боюнча карап чыгабыз дагы, алар да сунушун берсин. Ар бир сунуштарды беребиз. Ана ошондо мен ойлойм. Единственный, мен президенттин да полномочиясын карадым, парламенттин да карадым. Эч өзгөрүү жок. Мурдагыдай эле. Бирок президенттикте только аткаруу бийлигинин башында турган гана бар экен, эң чоң нерсе. А парламентте болсо премьер-министр улам 6 ай сайын, артын сайын кеткен укуктан айырылып калып турган. Мына ушул эле. Башка жерде өзгөрчү, анан адам укугу боюнча 37 статья болсо, 44 статья болсо, 32 болуп кыскартып калды. Анын мурда кайра калтырып, жаңы стандарт, анын мурда кайра калтырып коюш керек. Мен ойлойм, анан дагы менин сунушум конечно, анын кандай болот, менин сунушум мен ойлогомда, эгерде мына ушул 3 вопросту президенттик башкаруу же парламенттик башкаруу, же партиялык системанын интенсивдүү автоматтык менен кетебиз, же болбосо курултай керек, керек эмес. Мына үч жемени суроону референдумга киргизип койсок, кайсысы өзүнө эмес. Ошондо жакшы болмок деген ой, бирок эми кандай чечет, аны өзүңүздөр чечесиздер. Мен көп чечет албайм. Кыскача ушундай да, рахмат. Чоң рахмат.